Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул кара тай чыгат экен, таза нукура кыргыз жылкы. Ушул Аксынын жылкысы экен, туугандар, ушул жакта туулган дейт. Энеси дагы жакшы чоң бээ дейт. Энесинин да видеолорун мен жөнөтүп берем дейт ватсабына, кимде кызыккандар болсо. Тайдын буту, колу, ден соолугу жакшы экен, көкүрөктөрү, ак чөлмөктөрүнө карагыла, узун узун, буттарда чарчыктары жок экен, таза экен. 2024 туулган кулун тай, туугандар. Буюрса, мына жазга жабак болуптур, 1 жаш болгон тай. Машалла, сындары да өтө сонун экен, толук көрүнүшү, жебичине, ден соолугуна буюрса, тайга жооп экен, туугандар. Марсель, бул кара тайың боюнча да өзүң бир кыскача маалымат айтып койчу, энеси. Бул тай, аке, энеси дагы, атасы дагы өзүбүздүн Аксыдан чыккан, аке, Аксынын тайы. Өзүбүзгө караштуу, аке. Атасынын, энесинин видеолору бар, энеси менен ээрчип жүргөн дагы видеолору бар. Энеси чоң бээ, аке. Тайдын могу ак чөлмөктөрүн көрүң, аке, буту, колу таза, ак чөлмөктөрү да узун, аке, чачыгы жок. Энеси чоң деп мактап аттың го, ошо энеси чоң бээби? Энеси чоң бээ, аке, чынында чоң бээ. Кызыккандар болсо, жөнөтөбүз, көрсөтөбүз, аке. Жеп ичиши жакшы э тайдын? Жеп ичишине гарантия, аке. Азыр талаада жүрөбү э көктө? Талаада жүргөн, жаңы эле ушталды, 2 жума болду ушталганына. Баасы канча андан, Марсель? Баасы 95 000 сом, кеми бар. 95 000, кеми бар э? Доставкаларын кылып беребиз ар дайым, кудай эле. Тай жаман корс экен э, бирок э? Тай корс тай, аке, зардазы менен. Көкүрөгүн көрсөтүп коеюн, так. Кабактары да башкача, аке, тайдын кабактарын да бир көрсөтүп коеюн. Мына, сээрлери да жакшы экен. Кашкасы бар. Кашкасы бар экен э. Маалыматты уктуңар, туугандар, баасы айтылды. Номерлерге байланышка чыга бересиңер, мен астына номерлерин жазып коем.